Урматтуу ордолуу Ош шаарынын жалпы тургундары жана меймандары, «Элим барсыңбы, Ош» коомдук кайрымдуулук фонду жазгы мээримдүү тыйын акциясына чакырат. Оштун эң кооз жеринде жайгашкан Алишер Навайы эс алуу багынын ырдоо аянтында 16-май күнү саат 14:00дө кичинекей досторубуз үчүн кайрымдуулук акциясы уюштурулат. Иш чаранын алкагында майрамдык концерттик шоу программа, жомок каармандары, тамак аш жарманкеси, лотереялык оюндар болот. Бул акциядан түшкөн каражаттар 18 жашка чейинки оорулуу балдардын дарылануусуна жана операциясына жумшалат. Мээримдүү тыйын акциясы быйыл 20-ирет өткөзүлөт. Ар бир акция — кичинекей жүрөктөр үчүн чоң үмүт, ар бир топтолгон кутуча — жашоо үчүн бир мүмкүнчүлүк. Келгиле, достор, жакшылык үчүн жарышып, ар бир баланын жашап кетүүсүнө үмүт бололу.